Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу менин подписчиктерим! Билесиздер го, мен мындай полезный нерселерди киргизем да. Мен Великобританияда жүргөн мезгилде Великобританиянын туалеттерин мактап видео тартканмын. Элдер Россияда бар, анан Бишкекте бар деген. Россия метро, метро эмес, аэропорт Шереметьево, терминал Бнын, мынакей, терминал Б, көрдүңүздөрбү? Мына терминал Бсынын таксинин стоянкасындагы туалеттин акыбалын көрсөтөм мен силерге. Мына караңыздар, картинаны көрүп атасыздар. Мына, көрдүңүздөрбү? Эч кандай эмеси жок, рукоомыватель там, брызгиши, гигиенага тиешелүү эчтекеси жок. Мына экөө тең ошондой, көрдүңүздөрбү? А мен Лондондагы немени тарткан кезде элдер айтты эле да, мен Москвада андай, Москвада мындай деп. Москванын көтүн өпкөндөр бар го. Мен да Москвада 15 жыл жүргөн адам катары айта алам, что Москвада, Москва менен Великобританиянын ортолук орду бул 150 жылды түзөт экен да. Если Америкага барганда, Американын да туалеттерин, маданияттарын тартам. Ошондо кудай кааласа, эме кыласыздар. Мейли, машинам адашып калыптыр. Мына менин машинам, ошо өзү деле билгендей, Шкода Октавия. Лайк басып таратып коюңуздар, туугандар. Мынакей, мына кыргыз братан отурат маза кылып, ушундай.